Жыл башынан тартып өлкөдө экинчи ирет карантин жарыяланды. Күн сайын республикада ковидке 1500дөн көп адам чалдыгып жатат. Ал эми тек айынын биринен тартып 135 000 адам пневмонияга кабылган. Өткөн жума күнү пневмония менен ооругандарды ковид статистикасына кошо тургандыгын саламаттыкты сактоо министри Алексей Цой билдирди. Саламаттыкты сактоо тутуму жана анын орун алышы мүмкүн болгон каатчылыгы тууралуу бүгүн мен дүйнөлүк саламаттыкты сактоо уюмунун Казакстан кеңсесинин башчысы Кэролайн Кларинвал жана техникалык серепчиси Виталий Стецик менен маектешмекчимин. Health Organization Dr. Kэролайн Кларинвал and Technical Officer Dr. Виталий Стецик. Доктор Кларинвал, Стецик мырза, кош келиңиздер. Доктор Кларинвал, Джонс Хопкинс университетинин божомолу боюнча Казакстан бүгүнкү күнү COVID-19 тарап жаткан ылдамдыгы боюнча топ 30 мамлекеттин катарына кирген экен. Биз жазында пандемияны токтотуп кала алган өлкөлөрдүн бири элек. Республика чакырыкка ыкчам жооп кайтарып, ковид көрсөткүчтөрү башка өлкөлөргө салыштырганда кыйла төмөн эле. Эмне туура эмес болуп кетти? Эмне себептен республика бүгүнкү күнү оору жугузгандардын мынча ири санына кириптер болуп жатат? So we can see that from WHO's perspective is that globally their countries evolve in a different way. And indeed, Kazakhstan... Ар башка өлкөдө абал ар башка өнүгүүдө. Казакстан чынында эле пандемия чакырыктарына ыкчам мамиле жасаган. Анан дагы өлкө вирустун жандануусуна даярдык жагынан да олуттуу чараларды көргөн. Менин оюмча саламаттыкты сактоо министрлиги, өкмөт жана өзгөчө медицина кызматкерлери эмне болуп жатканын, ал кандай оору экенин, башка өлкөлөр кандай чараларды көрүп жатканын түшүнүү үчүн орчунду күчтүү жумшагандыгын түшүнүү зарыл. How can we prepare ourselves best for it, and what is most important for the context here in Kazakhstan. Менден Кэролайн эмне кылыш керек? Аны кантип мыкты жасаса болот? Башка өлкөлөр эмне кылып жатышат деп сурашат. Көп учурда менин жообум мындай болот. ДСУнун сунуштары бар. Бардык өлкөлөр аны колдонушу керек. Кулжа айынын башынан тартып мурдагы карантин жана обочо туруу ыргагынын аякташы менен катар COVID-19 жана пневмониянын күч алуусу жүрдү. Because Kazakhstan has its own features and own particularities. What we could see at some point is at the moment from the beginning of June, which биз эмнеге көңүл бурушубуз керек? Бул калктын кылган мамилесине жана алардын жүрүм турумуна бүгүнкү күндү дагы кошо алганда. Анткени COVID-19 бул вирус. Бул жерде маселе бир адамдан экинчисине жукканында камтылган. Калктын жүрүм турумуна жана саламаттыкты сактоонун бейтаптарды дарылоо жөндөмүнө жараша ооруп калгандардын санынын көбөйүшү же төмөндөшү байкалышы мүмкүн. How has the population responded to how have they behaved ever since? Depending on the population's behavior and depending on the ability of a health system to take care of those patients, there might be a spike or a decrease in the number of cases. So for Kazakhstan, I think it's important that Казакстанда менин оюмча ооруну ооздуктоо үчүн олуттуу күч жумшалган. Аны эстен чыгарбоо маанилүү. Өкмөт олуттуу сандаган тесттерди өткөрдү. 1 600 000ден ашык. Ошол эле учурда калк тарабынан карантин токтогондон кийин өзүн коргоп калуу үчүн коопсуздуктун кайсы чаралары көрүлгөндүгүндө дагы маселе камтылып жатат. People and patients. At the same time, then the question is, what were the precautionary measures that the population has taken in order to protect themselves from getting infected once the quarantine has been lifted? So we have to bear in mind that Бул оорунун Казакстанда өнүгүүсү башка өлкөлөрдөгү абдан окшош экендигин эстен чыгарбашыбыз керек. Ал Казакстандын өзгөчөлүгү эмес. Ал күтүлгөн эле нерсе жана ал биз даяр туруубуз кажет болгон иш. And it's something that we have to be prepared for, and it's something that we have to bear in mind. What were some of the behaviors? COVID-19 менен ооругандардын санынын өсүшүнө эмне таасир тийгизди? Spike in the numbers. Since the beginning of this disease, we have our colleagues in headquarters. Бул оорунун эң башында эле башкы бөлүмдөгү биздин кесиптештерибиз Майк Раян жана башкалар туруктуу негизде бизге маанилүү принциптери же оору жугузуп албаш үчүн адам колдонууга тийиш болгон коопсуздуктун негизги чаралары тууралуу эсибизге салып турат. Алар абдан эле жөнөкөй чаралар. Кол гигиенасы, дем алуу этикети, дене аралыгы, үйдө олтуруу же ооруп калган болсоңуз дарыгер чакыруу сыяктуулар. Remaining home when you fall sick, etc.
call your healthcare professional once you are sick. So there's a number of very simple recommendations. Бир катар жеңил эле сунуштар бар. Бир көйгөй аларды күн сайын колдонуу абдан татаал болгонунда. Жада калса эгерде мен колумду күнүнө бир нече ирет дезинфекциялаган болсом дагы, акыры келип бетиме колумду баары бир тийгизип жатканымды байкап жатам. Биз ооруну кантип жугузуп албашыбыз керектигин же эгерде ошол ооруга чалдыктык деп ойлосок, башка бирөөнө жугузуп койбоо керектигин ар дайым түшүнүп турушубуз зарыл. Infecting ourselves, and how can we then make sure that we also don't infect others if we have the belief that we have been exposed to the disease. So on one side it is. Бир жагынан караганда калк тарабынан кандай чаралар көрүлүшү мүмкүн? Ошол чаралар чынында эле колдонулуп жатканына, калкалар тууралуу билерине өкмөт кандай кепилдик бере алат? Бет капты кантип кийүү керектигин ар бир адам билиш үчүн эмне кылуу зарыл? Анткени көптөрү аны бет капты тагынып жүрүшөт, бирок жетишээрлик туура кылышкан жок да. Your mask, because many people wear mask but they wear it inappropriately. Sometimes they handle the masks inappropriately. So there's lots of little things that the population should actually be made aware of. So on one side there is this responsibility to make sure that Билүү кажет болгон көптөгөн майда нерселер бар. Маалыматты таратып берүү жагында бизде жоопкерчилик жатат. Бирок эгерде элдер маалыматты алышкан болсо, анда алар ошол эрежелерди сакташы керек. Бирок баары бир адамдык таасир деген бар. comes in the human factor. And I do believe that there is a certain limit to what it is that we can do. And I also believe that we have to just realize that we are in a situation where there is a disease outbreak. Биз болгону азыр кандай абалда турганыбызды түшүнүшүбүз абзел. Өзүбүздү жана башкаларды коргоп алуу үчүн көптөгөн чараларды көрүшүбүз мүмкүн. Бирок баары бир бизде ооруп калуу тобокелдиги бар. Мында дагы бири-бирибизге жарлыктарды илбешибиз керек. Эгерде адам ооруп калган болсо, демек ал куугунтукка алынышы керек дегенди билдирбейт. Анын эч күнөөсү жок. Ошол бейтапты колдоого алып туруу үчүн биргелешип ыкма табышыбыз керек. Симптоматикага чейинки жана асимптоматика менен бейтаптар жалпы клиникалык көрүнүштө канчалык деңгээлде өзгөртүүгө жөндөмдүү? Азыркы учурга карата белгилерсиз. Симптомдорго чейинки жана симптоматикалуу бейтаптар көйгөйлөрүн изилдеп жатабыз. Жугузуу жолдоруна кайрыла турган болсок, COVID-19 инфекциясына чалдыккан адам менен дени сак адамдын ортосунда оору клиникалык байкалганга чейинки бир нече күн аралыгында жүрүшү мүмкүн экендигин, адамда респиратордук көрүнүштөрү качан пайда болоорун билебиз. Few days before the clinical onset, before the person is becoming asymptomatic, and during the time when the person is. Азыркы учурда бизде SARS-CoV-2, COVID-19 жандандырган вирустун жугуусунун тамчылама жана байланыштык жолдору бар экендиги боюнча далилдерибиз бар. SARS-CoV-2, the virus which is causing a disease COVID-19. Has droplet and contact transmission ways. So basically, when COVID-19 илдети респиратордук белгилери бар адам жөтөлүп же чүчкүрүп жатканда ал кичинекей тамчыларды ыргытат. Ал болсо 1 метрге чейин уча алат. There are small droplets which are exhaled, and those droplets they travel at the distance of up to 1 meters. And the same droplet. Ошол тамчылар башка бөлүкчөлөрдөн оор. Алар үстүнкү тарапта отуруп калышат. Андан кийин дени сак адамдар ошол үстүнкү тараптагыга келип кол тийгизишет. On the surfaces, and then when people are touching those surfaces, those droplets are settling down. That's how the other people have a potential of contracting COVID-19. So for the Натыйжада жуктуруп алат. Ошондуктан ДСУ өзүңөрдү COVID-19дан коргоп калуунун кыйла олуттуу жана алгачкы ыкмаларын сунуштайт. Fundamental ways to protect oneself from getting sick with COVID-19. That is why it is important to maintain. Ошол тамчылар башка адамга барып жугуп калбаш үчүн аралыкты 1 метрден алысыраак кармануу зарыл. Мына ошондуктан колду кеминде 40-60 секундтай самындап жууп туруш керек. It's important to wash your hands either with soap and water for minimum 40 to 60 seconds and Эгерде колуңар кир болсо, анда курамына спирт кирген дезинфекциялоочу каражаттарды колдонууга болот. 20-30 секунд колдонуу жетиштүү. Оорунун контакттык жол менен өтүүсүнүн чынжырчасын дал ушинтип токтотуп коюуга же вирус камтышы мүмкүн болгон бөлүкчөлөрдүн сиздин оозуңузга, мурдуңузга жана башка жактарга кирип кетүүсүнүн алдын алууга болот. Ошондуктан колду жуу абдан маанилүү. into your mouth and nose, etc. So that's why important to wash your hands.
Доктор Кларинвал, сиз менен пневмониянын жаңы учурлары жана Казакстандагы анын санынын өсүп жатышы тууралуу сүйлөшөйүн дедим эле. Тек айынын 1-нен тартып 15-не чейин эле вирустук пневмониянын 135 000 тастыкталган учуру катталган. Жакында саламаттыкты сактоо министри Алексей Цой ошол учурлар эми COVID-19 инфекциясы катары эсепке алына баштайт деген билдирүү жасады. Медициналык коомчулук өз пикирлерин мурда эле билдиргенине карабастан ага каршылык кылуу үчүн саламаттыкты сактоо министрлигине убакыт талап кылынды. Ошол сандарды бириктирүү үчүн дагы коомдук басымдын белгилүү бир деңгээли орун алды. Сиздин оюңузча, эмне себептен ошол учурлар COVID-19 менен байланыштуу экендигин моюнга алуу үчүн бийликке убакыт талап кылынды? I know it's a burning question since a few weeks now. Ал бир нече апта аралыгында маанилүү маселе болуп жатканын билем. Аны контекстинде кароого алалы. COVID-19 бул жаңы оору. Саламаттыкты сактоо тутуму же болбосо медицина кызматкерлери көнүшү, ооруну кантип ооздуктоону жана бейтаптарды кантип дарылоону түшүнүшү керек болчу. Бул биринчиси. Бул жерде маселе ооруларды классификациялоо ыкмасында камтылган. Ар биринин өзүнүн жеке коду бар. The classification of the diseases. So every disease has got its own code. Since March, WHO... Жалган Куран айынан тартып ДСУ эл аралык квалификациясы же болбосо ОЭК-10 боюнча ковидке белгилүү бир кодду ыйгарууга көмөктөшкөн. Ошентип көптөгөн өлкөлөр аны акырындык менен кабыл алышты. Ошондуктан саламаттыкты сактоонун ар бир тутумуна жана ар бир өлкөгө ошол квалификацияга ылайык диагностика жана каттоого алуу ыкмаларын оңдоого убакыт талап кылынган. The diagnostics and the recording of the cases according to that new way and that new form of managing these cases. So, of classifying the cases, to be more accurate. So the point is that акыркы бир нече апта аралыгында биз саламаттыкты сактоо министрлиги менен ага өтүүгө жетишүү үчүн кандай колдоо кыла аларыбызды талкууладык. Алар болсо жаңы квалификацияга өтүүгө олуттуу даярдыгын көрсөтө алышты. An enormous way of forthcoming and willingness in order to align as to how other governments do it as well. Кездеше турган андай учурларды кантип квалификациялоону түшүнүү үчүн саламаттыкты сактоо кызматкерлерине убакыт талап кылынды деп эсептейм. Азыр болсо кайсыл токтомду колдонуу керектигин билген саламаттыкты сактоо кызматкерлери даярдалып жатат. And they are now in the process of training the healthcare workers accordingly and to ensure that everybody knows which code to allocate for what kind of patient that they see. At the same time, ошол эле учурда белгисиз келип чыккан пневмония учурларындагы изилдеп чыгуу маанилүү. Бул жерде биз ал эмнеден пайда болгонун, ал COVID-19 менен байланыштуубу, ошолорду түшүнүп алуубуз маанилүү. Do we have this peak or this spike in numbers of cases? We need to understand whether there is something behind it or not, or are they really truly as it be assumed that. Ошондуктан биздин аракеттерибизди жана саламаттыкты сактоо министрлигинин аракеттерин атап айтсак эмне болуп жатканын түшүнүү тармагын мактоого алсак болот. Ушунун бардыгы ал жаңы оору экендигин, биз ар бир күнү аны кантип ооздуктоого боло турганын биле баштагандыгыбызды далилдеп турат. We all learn every day on how we have to manage it. Will the delay in adopting the WHO classifications on the part of... Өкмөт тарабынан ДСУнун квалификациясын кабыл алууну кечеңдетүүсү олуттуу коомдук талкууну жаратты. Каза болуу деңгээли дагы кыйла жогору болуп жатат. Болгону тек айынын 1-нен 15-не чейинки аралыкта эле өпкөнүн кагынуусунан каза болгондордун тастыкталган саны 1555 адам. Бул учурларда каза болуу коэффициенти эмнеге жогору болду? Why has the fatality rate been higher in these cases, Vitaly? We are aware that the WHO Акыркы 7 күн аралыгында Казакстанда COVID-19 илдетине чалдыккандардын саны 10 000ден жогору болгону ДСУга белгилүү. Of COVID-19 to WHO. In the same time, азыркы учурга чейин вирустук пневмония катары квалификацияланып келген береги пневмония туурасында дагы билебиз. Viral pneumonias of unknown genesis. And therefore we are working in... Ошондуктан тестирлөө стратегиясын терс жыйынтык берген, бирок белгисиз пневмония менен ооруп жаткан бейтаптарды тестирлөөгө, мамилелерди түшүнүү үчүн биз саламаттыкты сактоо министрлиги менен тыгыз кызматташып келебиз. For testing of those patients who became negative and who tested negative out of those patients who are reported to have viral pneumonia
of unknown genesis. So that is why at this stage we are still looking. Бул баскычта биз ал маселени дагы эле изилдеп жатабыз. Жеринде барып абалды түшүнүү үчүн убакыт керек. Ошондуктан лабораторияларга бейтаптарды кантип тестирлөө керектигине топтоштурулган милдетти ишке ашырып келебиз. On the laboratories, on how those patients were tested. At the same time, we are, and the mission will also look into the case. Ага ошондой эле ошол бейтаптардан үлгүлөрү кантип алынгандыгын жана башкаларды түшүнүү үчүн оору таржымалын алып жүрүүнү изилдөө да кирет. We can assume that when there is a COVID-19 outbreak in the country, there is a big chance that Чынында эле ал учурлар COVID-19га чегерилиши ыктымалдыгы олуттуу болууда. Бирок ушул баскычынан алганда бизге кыйла дыкаттык менен тергөөнү жүргүзүү жана абалды жерине барып түшүнүү зарыл болуп турат. that is why it is important to Ошондуктан милдетти аткаргандан тестирлөөгө жана так учурларды дарылоого, мамилелерди кароого алгандан кийин гана кандайдыр бир жыйынтыктарды чыгаруу маанилүү. particular aspects of the case management. And we are very grateful. Биз ошол бейтаптардын анализдеринин натыйжаларын Германиядагы ДСОнун кызматташтык борборуна жиберүүгө макулдугун берген Саламаттыкты сактоо министрлигинин ачыктыгына абдан ыраазыбыз. Жиберилген анализдер ал жакта белгисиз инфекциялык козгогучтардын орун алышына кайталап текшерүүдөн өткөрүлмөкчү. In Germany, where those samples will be tested again. So is it right to say that one of the Азыркы учурдагы олуттуу маселелердин бири болуп, ошол бейтаптардын ПЧР тести терс жыйынтыкта чыккандыгы деп айтууга болобу? Казакстанга келе турган ДСУ тобу аны кароого алат да, туурабы? visiting Kazakhstan soon will be looking into that? Am I correct? Yes. Ооба, ДСУ серепчилер тобу тестирлөөгө кылынган мамилелерди, ал бейтаптар кантип тесттен өткөрүлгөндүгүн, кандай үлгүлөр алынгандыгын жана башкаларды кароого алат. Since we started talking about the testing systems, Биз тесттер тууралуу сөз баштаган соң Казакстанда жеткиликтүү болгон эки тест тууралуу билебиз. Биринчиси акысыз экспресс тест. Жеңил белгилери болгон кайсы болбосун адам андан өтө алат. Аны менен анда антителолору барбы же жокпу билип алышат. Жана башка тест, ПЧР тест, полимераздык чиеленишкен реакция тести. Менин оюмча ал кыйла так болушу керек. Бул тесттердин ортосундагы айырмачылык эмнеде жана азыркы учурда аныкталуу кескин көтөрүлүп кетип жатканда тестирлөө кандай өткөрүлүшү керек? amidst the spike in the number of COVID cases. Polymerase chain reaction test is indeed. Сурооңузга рахмат. Полимераздык чиеленишкен реакция тести бул лабораториялык тест. Ал бизге вирусту идентификациялоого көмөк көрсөтөт. Организм ткандарындагы РНК вирусту. So according to the current WHO recommendations, ДСУнун азыркы сунуштарына ылайык айкын мезгил ыргагында ПЧР бейтап COVID-19 менен ооруп жатабы же жокпу, ошону клиникалык аныктоо үчүн колдонулууда. Ал кыйла так жана адамдын организминдеги вирусту идентификациялоого жардамдашат. and it helps to identify the virus in the human body. So when it comes Эгерде вирусту аныктоонун экспресс тести тууралуу айта турган болсок, анда азыркы учурда ДСУ тарабынан сунушталган так тест жок. serology test, which is recommended by the WHO. Should there be Казакстан сатып алып жаткан ПЧР тесттердин сапаттарына карата кандайдыр бир кооптонуулар болушу керекпи? for citizens? For this time, at this moment, Азыркы учурда биз андай божомолдоолорду жасай албайбыз, анткени лабораториялык кызмат али уланууда. indeed going ahead, WHO has support. ДСУ тарабынан сунушталган компаниялардан сатылып алынган тесттик тутумдар жагында ДСУ Казакстанга колдоо көрсөтөт. Secured by the WHO supply chain, and those test systems they are of. Алар жакшы таанымал өндүрүүчүлөр. Анан дагы ал тесттер Казакстандын улуттук лабораторияларында колдонулуп жатканын дагы билебиз. Reference laboratories in Kazakhstan. We've been into Пандемия жарым жылдан бери созулуп келет. Акыркы айларда биз вирус тууралуу эмнелерди биле алдык? in the past few months. And at this stage, the data. Клиникалык изилдөөлөрдү жүргүзүп келген илимий коомчулук жана бүгүнкү күнү вирус менен күрөшүүдө алдыңкы катарда турган медицина кызматкерлери ал тууралуу болушунча көп нерсе билип алуу үчүн бардык күчүн жумшап жатат. We are just half a year fighting this pandemic. So Биз пандемия менен жарым жылдан бери күрөшүүдөбүз. Ошондуктан алдыда дагы көптөгөн маалыматтарды билүү турат. protocols and
WHO indeed has released its updated guidelines on clinical management in the end of May. And we are aware that клиникалык дарылоо боюнча Казакстан өз жетекчиликтерин мезгил менен кайрадан кароого алып турганы бизге маалым. Казакстан клиникалык дарылоо боюнча улуттук протоколду түзүүнүн эл аралык тажрыйбасын алууда. In compiling the national protocol for clinical management. When it comes to Эгерде терапевттик каражаттар тууралуу айта турган болсок, ДСУ шериктештик сынактарын өткөрүүдө. Алар тууралуу балким силер дагы уксаңар керек. Conducting solidarity trial, which you might have heard of, which is also at the final stage. Жакындалар Казакстанда башталат. Жөнгө салуучу органдардын жыйынтыктоочу жактыруу салынган. Казакстан сынакты жүргүзүүгө даяр болоору менен ДСУ кубануу менен колдоого алат. Receive, so as soon as Kazakhstan is ready to commence this trial. Шериктештик сыноолорун өткөрүү үчүн ДСУ Казакстанга техникалык жардамдарды көрсөтүүнү баштаган. Assistance to Kazakhstan to commence solidarity trial. Well, the pressure on the health systems is really. Саламаттыкты сактоо тутумуна болгон басым жасоо өсүп бара жатат. Ооруканалар, керебеттер, дары, кызматкерлер жетишпей турат. COVID-19 учурларынын орун алуусуна тиешелүү жооп кандай болуусу керек? Now to the spike in COVID-19 cases. It's a very good point that you're highlighting here. Бул абдан жакшы суроо болду. Биз чынында эле бир нече айдан бери аны менен иш алып барып келүүдөбүз. Казакстан биринчи учурларын жалган курандын орто жеринде каттаган. Саламаттыкты сактоо тутуму тез ыкташы керек болчу. Дарыгерлер, медайымдар жана бүтүндөй кызматкерлер иш алып барууну колдоого алып, тиешелүү медициналык жардам көрсөтүү үчүн олуттуу иштерди жасашы керек болчу. Functioning and to deliver appropriate health care. I think it's important that we take this opportunity to thank them. Биз учурдан пайдаланып, ошол адамдардын жасаган аракеттери, биз үчүн өз өмүрү менен тоокелдик кылып, бизге камкордук көрүп жаткан үчүн ыраазычылык билдиришибиз керек. Айрым учурда ооба, дарыгерге барабыз, дарыгер бардыгына камкордук кылат дей беребиз. Бизде саламаттыкты сактоо тармагына карата күтүүлөрүбүз өтө эле бийик. Анан орнун жайылышына кириптер болгонубузда күтүүлөрүбүз түздөлүүсү керек. Анткени жөн гана ар биринин өзүнүн чеги болот эмеспи? Have to be adjusted as well, simply because the system can only do so much. If the system is being stretched simply because doctors fall sick, lab personnel fall sick. Эгерде тутум жеткен чегинде иштеп турса, анткени биз камкордук көрүүбүз керек болгон бейтаптардын күтүүсүз агымынын келип чыгуусунан улам дарыгерлер, лаборатория кызматкерлери, медайымдар ооруп калышууда. Анда тутум ыкташы керек. Бейтаптардын санына жараша, тутум бейтаптарды бөлүштүрүүнүн ыкмасын тез арада таап чыгуусу абзел. On where to refer the patients to, etc. What we have observed is that from the beginning, Kazakhstan has been very proactive. Биз эң башынан эле Казакстанда тестирлөө абдан жандуу жүрүп жатканын, жогорку тоокелдик тобундагы адамдар текшерилгендигин байкап жаттык. Дал ошондуктан оорусу симптомсуз өтүп жаткан абдан көп сандагы адамдар аныкталган. The increase in cases, that approach had to shift a bit, and we have to realize that. Учурлардын санынын көбөйүшүнөн улам биз саламаттыкты сактоо тутуму чыңалуу абалында тургандыгын туюшубуз абзел. Оор абалдагы бейтаптарга камкордук көрсөтүү үчүн жеңил же орунду формасы учурунда тутумга оордук келтирбестен калк үйдө калуусу нормалдуу көрүнүш экенин биле турганына ынанышыбыз зарыл. Form of the disease. It is okay to try not to overburden the system. What we observe is that sometimes one patient with a mild form of the disease. Айрым учурларда оорусу жеңил түрдө болгон бейтап тесттен өтүү, ушул сыяктуу ар кыл жолдорду жасап жатканын көрүп турабыз. Бирок эң башкысы ошол бизге керекпи? Биздин абалыбыз ошончолук эле жаманбы? Бизге саламаттыкты сактоонун бардык тутумдарына жеткиликтүүлүк керекпи дегендин үстүнөн ойлонуу маанилүү. Бул жерде бизге саламаттыкты сактоо тутумуна келтирилген оорчулукту жеңилдетүүгө жана оор абалдагы бейтаптарды дарылоо мүмкүнчүлүгүн камсыз кылуу менен калктагы маанилүү ролду ойношу мүмкүн деп эсептейм. Decongest the healthcare system and to make sure that there is sufficient capacity for the severely and critically ill. Дарыгерлерге ыраазычылык тууралуу айтууда COVID-19 менен күрөштө алдыңкы катарда турган медицина кызматкерлерине жетиштүү колдоо көрсөтүүдөбүзбү? Биз аларды садагага чаап жаткан жокпузбу? Медицина кызматкерлерине жардам берүүгө өкмөттүн кудурети жетеби? I think
It's one of the most. Менин оюмча ал ушул тармактагы дүйнөдөгү кесипкөйлөр үчүн эң татаал учурлардын бири. Анын артынан мен ар дайым алар үчүн дагы эмнени аткара алабыз деп ойлоно берем. Think about what can we do more for them. But unless if you ensure. Эгерде аларда бардык жеткиликтүү илим болсо, алар өзүн коргой алышат. Аларда коргонуучу бардык каражаттар бар. Алмашып туруусу жана айрым учурларда эс алып күч топтоп алуусу үчүн кызматкерлер дагы жетиштүү. Эгерде саламаттыкты сактоо тутуму аныкталуулар туу чокусуна жетүүгө каршы тура алган жааттан укталган болгондо гана алар үчүн жетиштүү жасалган болот. Of cases, etc., then only there will be enough done for them. So at the moment, I think worldwide. Азыркы учурда дүйнө жүзүндөгү саламаттыкты сактоо тутумунун кызматкерлери олуттуу басым алдында турушат. Иштин бардыгы алардын кесипкөйлүгүнөн жана алардын ишке принципиалдуу мамиле кылуусунан улам. Аны биз айрым учурда көнүмүш катары кабыл алып келебиз. Менин оюмча биз дал ушул жерден коомчулукту дарыгерлерге жардам берүү үчүн эмне кыла алабыз дегендин үстүндө ойлонууга чакырышыбыз керек. Self-reflect and think, how can we make sure that we are not a burden to them? Speaking of Элдерге өзүн коргоо үчүн эмне кылуу кеңешин берүү тууралуу айтууда беткаптарды тагынуу канчалык маанилүү? wearing masks. The mask debate is a very interesting. Беткап тууралуу талаштар бул абдан кызыктуу маселе. Оболу биз медицина кызматкерлери беткаптардын санынын жеткиликтүүлүгүнө ынанып алгыбыз келет. Ошондуктан башында жарандык коомго беткап тагынууга байланыштуу кеңештерди берүүдө абдан кылдат мамиле кылдык. Сунуштарыбыз, эгерде сиз ооруп жаткан болсоңуз же оорулуу адамга камкордук кылып жатсаңыз, же албетте эгерде медицина кызматкери же медицина мекемесинде иштеген болсоңуз, анда беткап тагынуу керек дегенде камтылган. Акыркы сунуштарга ылайык эл топтолгон жерлерде жүргөндөргө жана аралыкты сактоо мүмкүнчүлүгү болбогон учурларда дагы беткап тагынуу сунушу берилген. Ал алдын алуу чаралары. Self-distance themselves from another person. Dr. Кларинвал, the reason why I'm asking this, as you mentioned, Доктор Кларинвал, мен ал тууралуу сурап жаткандын себеби өзүңүз белгилеп кеткендей жалган куранда медицина кызматкерлерин жабдууну солгундатып жиберүүдөн кооптонуп, ДСУ баарына беткап тагынууну сунуштаган эмес. Артка көз чаптыруу менен ал туура чечим болгон деп айтууга болобу? in retrospect, was that a good decision? Back at the beginning, we wanted to make sure that health. Эң башында биз медицина кызматкерлери беткаптарга жеткиликтүү экендигине ынанып алгыбыз келген. Анткени алар өздөрүн эң олуттуу коркунучка түртүп жаткандар. Алардын катарына дарыгерлер менен медайымдар кирет. Make sure that the supply chain is. Биз биринчи кезекте медицина кызматкерлеринин медициналык беткаптарга үзгүлтүксүз жеткиликтүүлүгүн камсыз кылгыбыз келген. Тартыштык бар экенин дагы көрүп турдук. Берүү чынжырчасында үзгүлтүктөр да болду. Медицина кызматкерлерин беткаптар менен камсыз кылуу маанилүү милдеттердин бири болгон. That was one of the key concerns. At the same time, the population could actually. Калк болсо жөн гана аралыкты сактоо менен өзүн коргой алмак. Ошондуктан ал кезде бардыгынын беткап тагынуу муктаждыгы жаралган эмес. At that time to make sure that everybody wears their masks. Буга карабастан белгилүү бир шарттар дагы болгон. Айылда, шаарда жүргөндө же үй бүлө мүчөлөрү беткап тагынышы керекпи деген. Ооба, калктын ал тобу эл көп топтолгон жерде беткап тагынуу мүмкүнчүлүгүнө ээ болушу керек. Having had a look at that in retrospect, yes, those populations should be able and how can I say encouraged to wear masks in crowded places. But again, it's a new. Бирок кайрадан эле бул жаңы оору. Биз ар күнүбүздө окуп жатабыз. Дал ошондуктан биздин техникалык сунуштарыбыз алар бири-бирине каршы келип калбаганга чейин жаңыланып турат. Бирок ошол абалдардан, бизге илим айтып жаткандан, курчап турган чөйрө берип жаткандан сабак алып жатканыбызга ынангыбыз келет. Анан ошол сунуштарды биз техникалык колдонмого киргизип келебиз. Tells us what the environment tells us in general, and that we include those recommendations into the technical guidelines. If I may also add here. Мен бул жактан Кэролайн айткандарга кошумчалап кете аламбы? Мен болгону COVID-19дан бир гана беткап коргоп кала албастыгын калк эстен чыгарбашы керектигин айтып кетким келет.
cannot ensure the protection against COVID. So it should be a complex of all the advice. Сунуштардын топтомун аткаруу керек. Эгерде элдер тарабынан утурумдук негизде аткарылып турган аралыкты сактоо болбосо, кол гигиенасы, дем алуу этикети орун албаса, бир гана бет кап натыйжа алуу эмес. On the regular basis by all the people. If there is no respiratory etiquette which is exercised by all the people. Виталий, көрүүчүлөрүбүзгө вакцинаны иштеп чыгуунун жүрүшү тууралуу айтып бере аласызбы? Вакцина ушул абалда акырына чыгаруунун жалгыз ыкмасы болуп саналабы? Иш ыргагы кандай жүрүп жатат? At the moment, WHO is working with partners. Азыркы учурда ДСУ өнөктөштөрү изилдөө жана иштеп чыгуу коомчулугу, ошондой эле вакциналарды өндүрүүчүлөр менен иш алып барып жатат. At the moment, there are more. Бүгүнкү күнгө карата иштеп чыгуу менен сыноонун ар кыл баскычында турган 100дөн ашык вакцина бар. Алардын ичинен 8 клиникалык сыноо баскычына келип жеткен. So, WHO continues. Ал иштелип чыккандан жана бардык тиешелүү клиникалык сыноолор акырына чыккандан кийин ДСУ вакцинанын жеткиликтүүлүгүн жакшыртуу үстүндө ишти улантат. Corresponding clinical trials would successfully be completed for this vaccine. We are also working. Ошондуктан өлкөлөрдүн жеткиликтүүлүктү алуусун колдоого алган биргелешкен демилге орун алган. COVAX initiative which supports countries of getting access to the vaccine. So Азыр ошол демилге биринчи кезекте керек болгондорго 2 миллион өлчөмдө вакцинаны сунуштоодо топтолгон. Of COVID-19 vaccine to the population in need, mainly focusing on the health. Биз саламаттыкты сактоо кызматкерлерине клиникалык абалы кескин оорлоп турган жана оор абалдагыларга багыт алуудабыз. Clinical symptoms and severe stages of disease. Вакцина табылганга жана жалпы колдонуу үчүн жеткиликтүү болгонго чейин профилактикалык чараларды көрүү зарыл, туурабы? Yes, so basically that is why Ооба, дал ошондуктан ДСУ ковид чектүүлүгү болгондорго тез арада тестирлөө сунушун берген. Чектүүлөрдү жана тастыкталган учурларды оочолоо, аларга клиникалык көмөк көрсөтүү, ошондой эле байланыш болгондордун карантини орун алган. Ал COVID-19 илдетинин таркап кетүүсүн токтотуу үчүн зарыл болгон коомдук саламаттыкты сактоонун негизги чаралары. Менин оюмча вакцинанын натыйжалуулугу жана коопсуздугун тастыктоо үчүн канча убакыт талап кылынаарын түшүнүү маанилүү. Дүйнөлүк коомчулук катары биз жакын арада натыйжалуу жана коопсуз вакцина болбошун түшүнүшүбүз керек. Элдерде натыйжалуу жана коопсуз вакцинага жеткиликтүүлүгү пайда болуусу үчүн бизге айлар, балким жылдар талап кылынат. So it will still take months or if not years for us to make sure that actually people have access to a vaccine that is effective and safe. And it's also very important that we are Ошондой эле вакцинаны иштеп чыгуу катуу протокол алдында ишке ашырылаарын дагы эстен чыгарбаш керек. Ошол жүрүмдү ылдамдатуу үчүн азыркы шарттарда ааламдык аракеттер көрүлүп жатканына карабастан ал кадамдар аткарылууга тийиш. Биз пайдага караганда көбүрөөк зыян алып келбеш үчүн кадамдардан секирип өтүп кете албайбыз. We can't jump these different steps just to ensure that we actually don't cause more harm than doing good. Башкача айтканда, натыйжалуу вакцина качан иштелип чыгуу учурунан канчалык алыс экенибизди айтуу кыйын экен да. We still have to be a bit patient. Бир аз чыдамдуу болушубуз керек деп эсептейм. Биз ал эртең эле боло калат дегенден алыс болушубуз абзел. Азыр эмне кыла алабыз? Азыркы учурда колдоно алган бир катар алдын алуучу чаралар бар экендигине ынана алабыз. We can take at the moment. When a vaccine is found, hopefully sooner than later. Вакцина качан өндүрүлөт? Канчалык эрте болсо ошончолук жакшы. Ал кандай таркатылат? Approached at the WHO. At the moment, Азыр ошол маселе менен иш алып барган бир катар адистерден турган комитет негизделген. Анткени ал көп тармактуу көйгөй. Ал качан иштелип чыгат? Ал кайсыл жерде өндүрүлөт жана канчалык ылдамдыкта, канчалык тездикте жеткирилип берилет? Жана башка ошол сыяктуу бир катар маселелер орун алган. Аларга жооп берүү зарыл. administered, etc. So there's a number of questions that still need to be answered. But at the same time, I think what is most important is that we are aware. Бирок эң маанилүүсү уюм ал маселелер тууралуу билет. Уюм аларды изилдеп жана чечип жатат. And is addressing them.
There are lots of conspiracy theories related to Тилекке каршы COVID-19 менен байланыштуу болгон дарым теориясы дагы орун алган. Социалдык тармактарда COVID-19 дарым теориясы темасына байланыштуу болжол менен 4 миллион билдирме бар. Анда ДСУнун дагы тиешеси бар экендиги жазылууда. Силердин тажрыйба кандай? ДСУнун кызматкери катары силер күн сайын жалган маалымат жана ишенбестиктин олуттуу деңгээлине кириптер болуп келесиңер да. across this level of disinformation. Just talking about misinformation in general. Жалган маалымат тууралуу жөн гана сөз кылуу бүтүндөй алганда абдан татаал. Ал үчүн тиешелүү жана маанилүү маалыматты камсыз кылууга биздин убакыттын олуттуу саны талап кылынат. Биздин ишибиз жана саламаттыкты сактоо министрлигинин иши калктын белгилүү бир маалыматка жана илимге жеткиликтүүлүгүн камсыз кылууда камтылган. Ошол эле учурда ошол жалган маалыматтын олуттуу бөлүгү айрым учурда бизди жасай турган негизги ишибизден алакты кылып коет. Ал бизге жардам бербейт. Болгону оорчулукту көбөйтөт, көңүлдү алат. Анткени мен айтып кеттим. Акыры келип биздин жана саламаттыкты сактоо министрлигинин милдети биз Казакстан калкына колдон келген эң мыкты колдоону камсыз кылууда камтылган. The workload, it diverts our attention, as I mentioned, and in the end, what we're supposed to do is we're supposed to ensure that Ministries of Health and our own organization, that we're capable in order to provide the best support we can to the Kazakh population. So, Ошол эле учурда биз жалган маалымат менен күрөшүшүбүз керек. Биз эмне кылдык? Оорчулукту бөлүштүрүү үчүн БУнун башка агенттиктери менен тоокелдиктер тууралуу билдирме берип туруу тобун түздүк. Биз башкалар менен өз ара аракеттенишүүдөбүз. Ошентип жалган маалыматка жол бербеген, андан кийин туура маалыматты кайталап чыга алган олуттуу топ бар экенин билебиз. Бирок акырында келип ал эмнеге ишенүүнү каалаганын ар бири өзү чечет. Биздин милдетибиз элдердин маалыматка жеткиликтүүлүгүн камсыз кылуу. our duty is to make sure that people have access to the information. What do you think some of the Ушул пандемиядан кандай сабактарды алып чыгабыз? Сиздин оюңуз? for all of us? I believe that globally we've understood Дүйнө жүзү саламаттыкты сактоого олуттуу салым кошуу керек экендигин түшүндүк. Ошондой эле бизге негизги медицина кызматтарына дагы салым жасашыбыз керек экен. Мисалга алсак, инфекцияларды алдын алуу тармагына дарыгерлерди жана медайымдарды коргоо дайыма эле толук каржыланбайт. Айрым учурда алар такыр эле унутта калып калат. ignored. I believe now there has been Саламаттыкты сактоо тутуму бул маанилүү тармак экендигин түшүнүү үчүн көңүл кыйла эле тартылгандай болду. Мен ошондой эле биз көп нерсени үйрөнүп алдык. Зарыл болгон учурда ДСУ тиешелүү техникалык тажрыйбаны бере аларына ынандык деп эсептейм. so can provide appropriate technical expertise if and when required. If we look at the organization, Эгерде сиз уюмга карасаңыз, бизде болгон жөндөм менен илимге карай турган болсоңуз, анда ДСУ бул илимге негизделген уюм. Бирок өзгөчө кырдаалдарды башкаруу тутуму саламаттыкты сактоо тармагында татаал. Биз алар социалдык экономикага, саясатка кедергисин тийгизерин түшүндүк. have consequences on socio-economics, they have consequences in terms of politics, they have consequences in the way that a disease outbreak of this kind can Ушул сыяктуу оорулардын пайда болуусу шаарларда тартипсиздикке алып келип, жада калса олуттуу араздашууга чейин жеткирет. Сандар айтып тургандай, мына ушул өзгөчө кырдаалдардан улам үй бүлөдө зомбулук көбөйүүдө. have an effect on a negative effect on gender-based violence, where we just see an increased number of cases. So we can see that Бул көптөгөн кедергилерге алып келе турганын көрө алдык. Кийин ошол бардык көйгөйлөрдү биз бүтүндүктө чечишибиз керек болот. Ага саламаттыкты сактоо маселелери гана эмес, аны менен байланыштуу болгон көйгөйлөр, экономикалык, саясий, ошондой эле адам укугу тармагы да кирет. economic one has definitely become a political one. It has become a human rights response as well. So I believe that there is many lessons. Менин оюмча биз көп сабак алдык. Бирок эң башкысы бул сабырдуулук сабагы болду. Коом катары биз абдан ийкемдүүбүз деп эсептейм. Жана бизде ааламдык жеткиликтүүлүк болгон социалдык байгерчиликтерге терең ыраазы болушубуз керек. Демек бул жагынан алганда ооба ал сабырдуулук сабагы болду. To globally access and have access to at the moment. So yes, it's a lesson of humility. Рахмат.